саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Кыргыз Республикасынын омбудсмени түрмөдө ар кандай себептерден улам убактылуу кармоо жайында жаткан мурдагы Илимдер академиясынын мурдагы кызматкери Жомарт Карабаевдин абалы жөнүндө атайын маалымат берди. Негизи эле бул ал өзүнүн кайрылуусунда Жомарт Карабаев өзүнүн өмүрүнө коркунуч келип атканын билдирген. Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу Азиза Абдырасулова. Азиза айым, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Алгач эле ошол жанагы Жомарт Карабаевдин өзүнүн жазган катында эмне деп жазылган, анын ошол кат жөнүндө кыскача айтып берсеңиз, бул кандай болуп пайда болду, кандай себептерден улам Жомарт Карабаев жазуу кандай болуп атат да? Өзү колу менен жазган кат, анан аны ошол эле боюнча өзгөртпөстөн соц сеттерге, тармактарга мен илдим. Анын эч бир да сөзүн кемитпей, кошпой эле болгонун болгондой. Анан мына адвокаты тынбай кабар алып турат. Бүгүнкү күндө адвокаты акыркы жолу барганда, кечээ эрте менен барганда, омбудсмендин сотрудниктери, баягы кыйноолордун алдын алуу борборунун кызматкерлери, баягы спецпрокурор деп коебуз, спецпрокуратурадан, ошондой эле ошол номер биринчи жетекчиси дагы баардыгы ошол жерде чогуу экен. Омбудсмен барган убакта катышуусунда эле мага жазган, мен таркаткан таттагы фактыларды, далилдерди андан да кененирээк айтып берди деди. Кенен айтып берди. Эми бул Жомарт Карабаев деген ким, ага кандай коркунуч келип атат деген суроолор бар да. Бул жигит менен мен биринчи жолу апрель айында жолугушкам. Өзү издеп кылымшан буюмуна арыз жазган экен, мага ушундай жардам бергиле, жардамга муктажмын, мени иштен мындай мыйзамсыз куугунтук менен кетирип жиберишти деп. Анан мен бул жигит менен эки жолу жолугуштум. Жаш жигит экен, 26-27. Анан сүйлөштүм, эмнени кандай болду деп сурадым. Мен түшүнгөнүм мындай болгон экен. Окуяны баштан айтайын, түшүнүктүү болсун үчүн. Бул Илимдер академиясынын баягы политологический экспертиза деген бир отдел бар экен. Эми бул дүйнөлүк практикада жок да, андай политологический экспертиза деген, мен айта кетейин, андай практика жок, ушу биздин Кыргызстанда болуп атат. Анан ошол Илимдер академиясы политологический экспертиза отделин аны ал жерде мурдакы биздин акыйкатчыбыз Токон Мамытов азыр иштеп калды. Мурдагы депутат болуп жүргөн айым Айнура Алтыбаева ошол жерде экен. Анан эми алар менен мындай мен коммуникация бар үчүн, көргөн жерде саламдашып жүргөн үчүн Жомарттын айткандан кийин ал кишилерге да чыктым. Жомарттын айтуусу боюнча мындай болгон. Буларга биринчи жолу эмес, булардын отделинде бир 3-4 жаш кыздар, жигиттер иштешет окшойт, жаш кадрлар иштейт экен да. Анан баягы саясий өңүт менен кармалгандарга, кармалганга чейин эле экспертизаны ушул политологический экспертный отдел жасап берет экен да. Ошол жака тергөөчүлөр токтомду жиберип, анан токтомдо коюлган суроолорду анан ага кандай жооп болуш керек даярдап алып барат экен. Анан бул жигиттин биринчи жолку ошо өзүнүн жетекчилиги менен тил табышпай мындай бул ачык каршы чыкканы баягы Олжобай Шакир камалбады беле. Ошол Олжобай Шакирдин немесин, экспертизасын тергөөчү мен Жазат Султаналиев деп айтып аткан ошол кезде дагы, азыр деле ошо Олжобай Шакирдин ишин дагы ошол тергеген экен. Анан буларга алып барып, именно ушул Жомарт Карабаевка сен могу могу мен айткандарын жазып бересиң деп талап кылган экен да. Анан бул баш тартып койгондон кийин эле мен жок, мен ага кол койбойм, туура эмес дегенден кийин эле бир сааттын аралыгында Азамат Жанышбек уулу деген эксперттин атын баарыбыз эле угуп атабыз. Ошол жигит кол коюп, анан эксперттик жыйынтыкты чыгарып бериптир. Ошонун негизинде Олжобай Шакир камалып атат да. Анан бул
мындай өткүр патриот жигит экен, чындыкты адилет издеген. Туура эмес болуп калды. Силер туура эмес ушуну экспертизаны жасатып атасыңар. Бизге суроо коюлган менен момунтип жазып бер деп тергөөчүлөр басым жасабаш керек бизге. Деп анан бул өзүнүн жетекчилерине айтканда, жетекчилерине айтып анан бул фейсбук абы бир жака жазыптыр ошентип. Фейсбукка Аны жазган. жазгандан кийин тиги ошо жетекчилик тарабынан сен мамлекеттик сырды ачыктап койдуң. Гостайна деп. Анан кийин бул кайра бул жерде эмне деген гостайна бар? Бул жерде мен чынында мыйзам бузуу, адам укугун бузуу жөнүндө фактыны айтып атамын. Мына бир нече кармалгандардын немеси ошондой болуп атат деп анан мени менен жолукканда бул жигит ачык эле айтты. Журналисттер баягы камалган журналисттердин заключенияларындагы ошо политологический эксперттер берет экен да академия науктан. Кемпроват иши боюнча да бир нече адамдарга ошондой берген экен. Анан баягы Аскат Жетиген дегендикин берген экен. Азыр эми биз дагы немелерди экспертизаларды көрүп аябай шок болуп таң калып атабыз да. Бул кармалган жарандарга али кылмыш ишин угуз элек, бирок алдын ала ушундай экспертизаны апарып ошол окумуштуулардын академия науктун кадрларынын специалисттердин колу менен ошону жасатып туруп анан кийин ошонун негизинде камалып атышпайбы? Олжобай Шакир да ошондой заключениянын негизинде камалып атат. И көптөгөн адамдар бүгүнкү күндө ошондой немелер бар. Мен билгенден али Зарина Төрөкулова деген де бар ошондой заключения. Олжобай Шакир да бар. Бир топ бүгүнкү камакта отургандардын көпчүлүгүндө ушуну алиге бизде дежурный 3 берене бар го. Бирөөсү 278-чи али массалык башаламандыкка чакыруу. Экинчиси болсо баягы улут аралык дини аралык каршылык деген. Анан үчүнчүсү баягы мыйзам немени бийликти басып алууга чакырык, бийликти басып алуу деген. Ушул 3 бененин бүт бардыгына тилекке каршы мен өтө өкүнгөнүм. Ушу улуттар академиясынын неме алиги кызматкерлери аркылуу ошолордун колу менен анан баягы жыйынтык чыгарып туруп анан бул эмне прокуратурага барганда мынакей эксперттердин жыйынтыгы менен биз камап атабыз. Эксперттердин жыйынтыгы менен кылмыш коюп атабыз. Айып коюп атабыз. Кылмыш ишин ачып атабыз. Деп эле эксперттерге шылтайт. Сотко барганда, баягы баш коргоо чарасына караганы барганда дагы силердин ошо тергөөчүлөрдүн айткан сөзү эксперттердин жыйынтыгы. Ал эми эксперттердин жыйынтыгы бул Жомарт Карабаевдин айтуусу боюнча ошол следователдер даярдап келгендик эле кайра жазып кол коюп беришет экен да. Бул жигит эми бүгүн эле айтып аткан жок муну. Мен апрель айында жолуккам. Июндарда июлдарга барып камалып калды. Андан кийин ошентип айткандан кийин бул жумуштан айдалып кетип атпайбы? Айдалганда нааразы болуп сотко берет өзү Ленин райондук сотуна. Анан ал жерден утулуп анан Бишкек шаардык соту карап аткан убакта анан укук коргоочуларга бизге кайрылган. Уже кеч болуп эртеси күнү жыйынтык чыгып калды. Ошентип жарандык тартипте мунун арызы бар. Андан кийин бул да экинчи момент бул эстеп кала турган нерсе Олжобай Шакирдин сотуна келип сотто көрсөтмө берип атат. Мен мага алып келген ушул токтомду мен кол койбой койгом. Мен макул болбой койгом. Бирок алиги Азамат Жанышбек уулу деген мен кол койбогондон кийин эле 1 саатка жетпестен ошонун баарын жыйынтыктап кол коюп берип койду. Мен ошого нааразы болуп атам, туура эмес деп. Анан Олжобай Шакирдин сотуна барып айтканда мен как раз ошол жерде угуп отургам, уккам ал айтылгандарды. Анан ошондо Азат мунун баарын жасап аткан Азат Султаналиев деген тергөөчү Олжобай Шакирдин ишин дагы ошол алып барган. Дагы көп көп ошо УКМК тарабынан козголгон иштерде ошол тергөөчү деп анын атын атагандан кийин анан буга 278-чи беренени коюп атат. Ал 278-чи берене деген бул жарандарды массалык башаламандыкка чакыруу деген. Эми бул митингге чакырбаса, митинг өткөзбөсө, пикет өткөзбөсө, бирөөлөрдү чакла дебесе
аякта массалык башаламандыкка чакыруу. Эми бул жерде мен эмнеге мен мунун баарын илет деп айтып атканымдын себеби Жомарт Карабаев тарабынан дагы бир нече кайрылуулар прокуратура органдарына, ошол эле улуттук коопсуздук кызматына мындан мурун жөнөтүлгөн. Андан кийин мен билгенден адвокат Алик Акынбек Ногоев тарабынан дагы кайрылуулар болгон. Ошол кайрылуулардын бирөөсү дагы каралбай атат бүгүнкү күндөчү. Сотто тынымсыз ушундай деген баягы Академия науктун ичиндеги баягы туура эмес адилетсиз аракеттерди айтып атат. Кармалгандан кийин буга болгон басымдарды, коркутууларды айтып атат. Ошолордун бирөөсү дагы качан гана мунун өмүрүнө уже коркунуч келип, ал мага эки кат чыгарыптыр. Бирөөсү ачык баягы жарыялаган кат, а экинчиси конверттин ичиндеки мен неме эгер мен өлүп калсам Айза Абдрасулова ушул катты ачсын деп жазып коюптур. Анан мен ачканга колум барбай койду. Ичинде эмне бар экенин билбейм, бир кудай билет, бир ошо тиги Жомарт өзү билет да. Мен аны мен өлсөм Азизеже ушул катты ачсын дегенден кийин неметкенде силерде туруп турсун деп ишеничтүү кыздарга берип койдум, силерде тура берсин деп. Эми ал катты ачканга мен жетпей эле коеюн деген оюмда. Анан ошол коркунуч өмүрүнө болгон коркунуч жөнүндө айта кетсек, ошол эмнеден улам, кимдер тарабынан болуп атат бул коркунуч? Ошондо бул деген ошол эле, бул ачык эле күнөөлөп атат баягы Аскат Султаналиев дегенди. Улуттук коопсуздук кызматынын тергөөчүсүн ошого эле көрсөтүп атат, башка бирөөлөрдү күнөөлөгөн жок. Башкаларга койгон дооматы ошо мен жазган арыздарыма эч ким көңүл бөлбөй атат. Прокуратура дагы, улуттук коопсуздук кызматы дагы, ошол эле баягы тергөө абагынын жетекчилери дагы менин өмүрүмө коркунуч бар дегенге мага ошо көңүл бөлбөй атат булар деген ошол эле нааразычылыгы, ошол эле түшүнбөй, биз деле түшүнбөй атабыз эмнеге көңүл бөлүнбөй атат. А чынында мен өзүн жазганына караганда түн ичинде коркутуулар, башка бирөөлөргө көрсөтмө, иши кылып катта бүт баары ачык эле жазылып турат. Ошондой тилекке каршы ошондой окуялар болуп кетип атат. Анан айтыңыз. Жок, Анан айта ошол берейин. ошол жерде мисалы бүгүн атайын Кыргызстандын акыйкатчысы жана кыйноолорду алдын алуу боюнча улуттук борбордун өкүлдөрү барып көрүп келишиптир. Алардын жыйынтыгы эмне болду? Алардын мындай бир кандай корутундуга келишти? Эми мен мамлекеттик орган эмесмин да, мен болгону укук коргоочумун. Алар мага маалымат беришкен жок, кандай жыйынтыкка келди. Бирок жыйынтыгын мен көрүп атам азыр. Акыйкатчы баш прокуратурага кайрылуу жолдоду. Андан кийин баары чогуу отуруп ага чындап өмүрүнө коркунуч бар экенине көздөрү жеткенден кийин менимче ошол тергөө абагынын жетекчилиги менен дагы сүйлөшүп, анын өмүрүн кандай кылып сактоо керек, коопсуздугун кандай сакташ керек деген бир чечимдерге келген болуш керек деген үмүттөмүн. Ошондой ишенимим бар. Эми алар жапжаш баланы жөн эле мейли өлтүрсө өлтүрсүн деп койбосо керек. Андан кийин неме адвокат тарабынан ошол тергөө абагынын жетекчилигине атайын билдирүү берилди, өтүнүч. Адвокаты жок ошол баякы тергөөчү келип сурак кылбасын, түн ичинде чыкпасын деген. Эми бул жерде өкүнүчтүү нерсе, эми буга чейин эле ал болуп жүргөн окуялар, мындан мурун деле билебиз аны. Эми көбүнчө ошол тергөөчүлөр кандайдыр бир доступ имейт этишет экен да баягы тергөө абагына. Эмесе алар кирбеш керек. Тергөөчүлөр тергөөнү сыртка алып чыгып атайын мына чыкты бизден деп журналга жаздырып регистрация кылдырып алып барып бизге кел деп регистрация кылдырып журналга. Эгерде жалобо болсо денесине көк аласы барбы жокпу, басым болдубу болбоду, ошолордун баары көзөмөлдө болуш керек да. А бирок Жомарт Карабаевдин айтуусунда түн ичинде келип алып чыгып кетип, ошол эле тергөө абагынын ичинде коркутуулар, басымдар түн ичинде болуп атат да. Бул деген өтө өтө туура эмес, бул деген өтө коркунучтуу. Себеби бизде Кыргызстан боюнча 10 000 айланасында адамдар түрмөдө, тергөө абактарында, убактылуучу кармоочу жайларда, и ошонун 1000 ашыгы, 1200, 1300ү ошол борбордук тергөө абагында отурушат. Анан кийин ошол ошончо адам отурган жерде ошончо мамлекеттик
gözümül болгон бул министерство юстициянын көзөмөлүндөгү мекеме. Анан ошол жерде ошондой коркунучтуу окуя болбаса башка жактарда кандай болуп атат? Башка алиги райондук милициякааларда, убактылуу кармоочу жайларда эмне болуп атат? Же болбосо ал психбольницаларда эмне болуп атат деген суроо туулбай койбойт да? Анан негизи бул иштин өзү дагы бир аябай көп суроолорду жараткан иш да, Жомарт Карабаевге каршы болгон иште. Себеби дегенде мисалы ошол эле ал өз Facebook баракчасында алгач жазган да ушундай иштер болуп атат саясий иштер боюнча, айрыкча ошол эле Олжобай Шакир жана башка саясий иштерде жанагы экспертизаны даярдаган Азамат Жанышбек уулу ушундай атайын кызматтар менен иштешип ошолордун көз астында ошолордун көрсөтүүсү менен экспертизаны даярдайт депчи. Андан кийин өзүнүн ишинде Жомарт Карабаевге каршы экспертизанын дагы автору болуп ошол Азамат Жанышбек уулу болуп атпайбы? Негизи мыйзам Эксперт каттоосу. Азамат Жанышбек уулу болуп атат да эксперт. Ал эми Ооба. тергөөчү болсо ошол эле Олжобай Шакирдин ишин караган бир нече саясий куугунтук, саясий өңүттүк кармалгандардын тергөөчүсү болгон баягы Азат Султаналиев болуп атпайбы? Мен айтпайм бул жерденчи Ошол же кандай бир кызыкчылыктардын кагылышын билдирет да, эми канчалык туура, немесе албетте. бирөөгө каршы айтып атсаң ал сага келип кайра экспертизаны сен жазып бергенчи, жөнөкөй тил менен алганда бул кандай болуш керек негизи мыйзам түрүндө? Мындайда негизинен мына политологический экспертиза дегенден кетишибиз керек. Дүйнөлүк практикада политологический экспертиза деген түшүнүк жок. Бизде Кыргызстанда пайда болуп ошо академия науктун колу менен элдерге куугунтукту аябай ыңгайлуу да? Себеби алиги тергөө органдары кайсыл мекеме тергөө алып барып атса алар жоопкерчиликтен оңой эле кетип калып атышпайбы? Мына эксперттин жыйынтыгы бар, экспертиза бар дейт дагы ошо менен эле жоопко тартып, ошо менен эле айлап жылдап камакта отуруп калып атышпайбы? Мына Олжобай Шакирдин камалганына 1 жылдан ашты. Журналисттердин дагы жылга айланып баратат. Ошол эле баягы Аскат Жетиген деген камалганына, ошол эле Зарина Төрөкуловалардын, булардын бүт баарынын ичинде ошол эксперттердин Сакбаев деген бар, бир жерде бир эксперт. Ал баягы Актандил Жоробековдун экспертизасын жасаган экен. Ал деле сотко келгенде мындай алгылыктуу мындай далил менен ушундай себептен мен ушундай жыйынтык чыгаргам деп айта албайт. Сакбаев деген азыр эми ушул Жанышбек уулу, Азамат Жанышбек уулу деген немеси аты чыгып атат. Мен бул жерде башка коркунуч бар. Мамлекеттүүлүккө, адам укугуна, могу бийликтегилердин кадыр баркына доо кете турган өтө чоң коркунуч бар. Бул деген эксперттерге мына акырындык менен элдин ишенимнин кеткени, бул биринчиси. Анан кийин экинчиси болсо эксперттер мына пока Жомарт Карабаев түрмөдө отуруп ушинтип өлүм коркунучуна барган абалын көргөндөн кийин бир да эксперт баягы тергөөчүлөрдүн айтканын кылбай кое алышпайт. Ким эле бар камакка отуруп калгысы келсин? Лучше ошолордун айтканына кол коюп берет, ошентип эле келе атат. Анан кийин дагы бир өтө өкүнүчтүү жагдай, ушунча арыз болуп, ушунча жазып атабыз, ушунча айтып атабыз, ушундай мыйзам бузуулар, академия наук тарабынан мыйзамсыз жумуштан кеткени куугунтук бул. Тиги көз көрүнө башкаларга туура эмес экспертиза чыгарган айтып койгон үчүн өзү куугунтукка кабылып атканы, мына тиги камакта отурганы. А камакта отурганда дагы эми ошону сот карасын дегендей мындай неме болбой атат да, күтүү уже өзү жазып атат, мени өлтүрүп коюшу мүмкүн деп. Эми бул деген мындай ыкма отургандардын бүт баарына эле колдонула бербейт, бирок кээ бирлерин колдонгонго мындай коркутууга, басынтууга аракет да. Мисалы үчүн Алга Кылычев жакында реанимацияда жатып чыкты, аны деле билесиңер. Ушул жигиттин өтө үчүнчү неме стадиядагы цирроз печени менен, мына сахар диабети менен, аль буттардын тырмактарынан суу агып тырмактары түшүп баштаган, инсульт алган,
Ушуну адвокаты жок соттоп салды го. Адвокаты катышпай 10 жылга соттоп салды го. Ушуну мен да ошол жерге барып көзүм менен көрүп мен видеого тартканга аракет кылдым. Аялы жан талашып үйүнөн дарыларын баягы сахарга дарысын, давление дарыларын алып келип, муну ичип туруш керек, бул болбосо болбойт десе, ошону албай кетип калышты, ишенесиңерби? Биз ошондо туруп мен кадимкидей ыйлаганга чейин бардым, ай биз кыргызбыз го, ай кыргызбыз го, жок дегенде адамгерчилик кылгылачы. Дарыны алып койсоңор силерди кимне камайбы, жоопко тарта, эмне болот? Дарыны алып чөнтөгүнө салып кое бергиле, бул дары өмүрү деп. Андан кийин мына июль айында алып кетти, июнда, июндун акырында. Август аябай катуу ооруду. Алгагылачы. Аябай катуу ооруду, адвокаты менен байланыштым. Тиги туугандар менен байланыштым. Ошондо дагы кайрылууларды жолдодук. Ай көрсөтүп койгула ушул жигитти. Больницага көрсөтүп койгула деп. Качан гана бессознание реанимацияга неврологиянын отделениянын улуттук госпиталдын реанимациясына келип жаткандан кийин ай күндү реанимацияга келди, абалы ушундай 200 давление менен келди, 20 сахары менен келди деп мен жазсам, ушул эле неменин алиги жаза аткаруу кызматы жооп берип атат магачы. Ал жок, ал мындай эле комплексный эле леченияга келди. Комплексный леченияга бессознание алып келип жаткызышабы. Менде эгерде колунда факты болбосо мен айтпаймын. Мен ошол жаткан жерине барып, ошол кайсы жерде экенин көзүм менен көрүп анан жаздым да. Мен көз менен жазбасам, мага мен көзүм жетпесе мен жазбаймын да. Анан кийин калпачы кылып койшу оңой да. Анан ушул эле соттор, анан негизи экспертиза темасына келгенде, бүгүнкү дагы бир болуп өткөн соттук иш жөнүндө айтып кетпесе болбойт. Ушул биздин жаш акын Аскар Аскар Четигенди Четиген. кармакка алган ишке караганда себеби дегенде, биз бүгүн карап көрсөк, булардын эки эксперттин пикири таптакыр эки башкача экен да. Бирөөсү айтат эч кандай чакырык жок, экинчиси түздөн түз ушул бийликти басып алууга төңкөрүшкө болгон чакырык бар депчи. Эмне үчүн ушундай чечимдер келип атат? Эксперттердин негизи мындай бир кандайдыр бир эрежелери болуш керекпи? Бул сөз болсо мындай, же кайсы бир сөздөрдү талдоо, же эксперттер өздөрүнүн мындай бир сезимдерине карата жасашабы? Эми сезимдерине карата жасай турган экспертизалар бар. Психологический, бул өзүнүн сезимдерине айрыкча баягыдай жашы жетелек жаш балдарга өзүлөрүнүн оюн жеткиликтүү айта албаган жаш балдарга карата экспертиза өткөзгөн убакта булар методологиялар бар, ошону колдонуш керек. Бардык экспертизалардын методологиялары бар. Ошону колдонуш керек, бирок кээде өзүнүн ондай ички туюмуна карап калат да. Мындайлар бар эми, андай такыр эле жок деп айтыш кыйын. Бирок биздеги эң слабый өнүккөн ушул тергөөдө сотто постоянно адамдын тагдырын чече турган ушул кызмат бизде экспертизалык кызмат. Бул деген бүгүн эле пайда болуп калган жок. Бул кызматты эң биринчи жасалгалап баягыдай экстремисттик анан террористтик анан баягы диний экстремисттик материалдарды таркаткан мындай деп аябай көп адамдар камалып миңдеген адамдар ошол статьяларга туура келип камалышкан. Ошол убакта биз айтканбыз, ай бул религиозный экспертиза, религиоведческий экспертиза өтө туура эмес. Бизде во-первых немелер жок, специалисттер жок. Бизде али теологияны бүткөндөрдү ошолорго заключение берип коет. Эксперттерди даярдаш керек. Эксперттерди баягы диний уюмдарга эмес, көз карандысыз мисалы үчүн ошол эле юстиция министрлигинин алдына ошол жактарга кылыш керек. Бул айтылып келаткан нерсе. Анан кийин бизде өтө экспертиза мындай чоң суроо жараткан лингвистикалык экспертиза. Журналисттер болобу, блогерлер болобу, же болбосо мындай сүйлөп койгон активисттер болобу, ошол лингвистикалык экспертиза бизде өтө начар, өтө мындай сапатсыз, билимде өтө жогорку деңгээлдеги эмес да. Анан бизде баягы үндү кылган аудио экспертизалар бар. Мына Илмира Бечелованын ишин ушу мен мынакей ушу эки үндү тең уктум да. Илмира Бечелованын өзүн сүйлөгөнүн,
тиги сенин үнүң деп неме кылып аткан аялдын үнүн. Анычы эксперт болбогон адам эле таптакыр эки башка күн экенин билип турат. Анан бизде ошо андай экспертизалар жетишкен эмес. Экспертиза маселеси бул өтө чоң маселе. Буга мамлекет бул бир гана али баллистикалык криминалдык экспертиза деп коет, биологический экспертиза, экспертизалар неме өтө көп түрлөр бар да, бизде дээрлик бүт бардыгы мындай жакшы деңгээлде эмес. Дээрлик бүт бардык экспертизалар. Мында алиги ДНК анализ эсиңерде бар болсо керек, бир жылы самолет кулап неме бир нече жүздөй ушундай адамдар жабыркап, анан ошолордун сөөктөрүн аныктай албай тияк бияка экспертизаларга жөнөтүп жүргөн убактар болгон да. Анан кийин ошону дагы эмне ошондон бери канча убакыт өттү, баары бир кырсык болуп турат экен, жаратылыш кырсыгы болот, башка болот дегендей ДНК экспертизаны сөзсүз өнүктүрүш керек. ДНК экспертиза не только мындай кырсык болгон эле жамандыкта эмес, мисалы үчүн эле генетикалык экспертиза, али бала өзүнүн ата энелик укуктарын, баланын немелерин аныкташ үчүн дагы ДНК экспертиза, бизде ал таптакыр аны ойлогон киши жок. Биологический экспертизаны ойлогон киши жок. Биологический экспертиза бизде дайым эки башка чыгат. Мисалы үчүн мисал айтып коеюк, Бишкек шаардык же болбосо ошо шаардык экспертизасы бир жыйынтык чыгарса, республикалык башка жыйынтык чыгара берет. И ошону соттор дагы кайсынысын алыш керек, кайсынысы туура деген бул жерде чоң неме бар да, суроо. Себеби методологиялар өнүккөн эмес. Эми кайра мына политологический экспертизага келе турган болсок, бул политологический экспертиза деген это политика. Политикада эки тарап болуш мүмкүн, үч тарап болуш мүмкүн, беш тарап болуш мүмкүн. Бул саясат. Саясатта ушу бул арифметика же болбосо геометрия, точный механика эмес да. Саясат дегенчи, саясат ар ким өзүнүн оюнда калат. Анан кийин ошого кантип экспертиза бере алышат? Бул дүйнөлүк практикада мага көрсөтүшсүнчү, кайсы мамлекетте политологический экспертиза бар, кайсы методологияларга булар жамынышат, кайсы профессор окумуштуулар ошону ушундай, кайсы мындай таанымал эксперттер бир методологияны түзүп берген деп айтышсынчы. Жок, аны отуруп алышып тергөөчүлөр токтомду жазышат, анан кийин ошого суроолорду коюшат дагы, анан суроолордун ылдый жагына жообун даярдап алып барып туруп, анан тиги Жанышбек уулу сыяктангандарга кол койдуруп атат. Жомарт Карабаевге окшогондор кол койбойбуз, адамдын убалына калбайлык, бул жерде адамдын тагдыры чечилип атат дегендер түрмөдө отурат. Эми ошондой да, эми муну мен айтпасам ким айтат? Азыр жаман көрүшөт мени дагычы, бирок мен айтпасам ким айтат? Анан немеде тиякта отургандан кийин булар дагы ошо отургандар жанына баягыдай коркунуч келгенде, адилетсиздик болгон убакта мамлекетке мына булар ген прокуратурага кайрылып атат, омбусманга кайрылып атат, ГКМБга кайрылып атышат, иши кылып бүт баардык мүмкүнчүлүгү болгон жактарга кайрылып, анан таптакыр эч нерсеге тиги мамлекеттик органдардан жакшы аракет болбосо, ошону иликтебесе, ошолорго көз жумду кылып койсо, анан айласы жок, анан бизге окшогон укук коргоочуларга чыгып, анан ким жаман, укук коргоочулар жаман, ким жаман аны жазган журналист да. Анан биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Ушул жерде мындай суроо болот да, эгер биз айткандай эле ошол буга чейин айтылып кеткендей эле Алга Кылычевдин өмүрү азыр реанимацияда, реанимацияга 9 сентябрь күнү алып келиндиби, ошондой жакынкы эле убактарда алып келинди. 19 күнү чыкты, эме кече немеге кайра кайтарышты СИЗОго. Анан ошол эле учурда Жомарт Карабаевге карата коркунучтар, ошол эле аскат жетиген ушундай пытка болду деп ал дагы айтты го, кыйноого кабылдым деп ал деле ачык айтты. Ал сүрөттөрүнөн сүрөттөрүнөн бери жарыялаган. Ошол эле журналисттердин ичинде Махабат Тажибек кызыга болгон ушундай учурларда негизи бул баардыгы саясатка байланыштуу иш болгондон кийин мамлекет өзүнүн мүмкүн өзүнүн жүзүн таза сактоо үчүнбү, ушул биз ушундай бир буларга биз саясий пикирибиз келишпестик болгону менен, бирок бир гумандуу мамиле жасап атабыз деген мындай кайсы бир өзүнүн жок дегенде өзүнүн жүзүн таза сактап калыш үчүн кандай кадамдарга барышы керек?
Негизи албетте бул соттук иштердин бардыгы мыйзамсыз экендиги жөнүндө алардын саясий себептерден экендигинде кеп жок. Бирок ошого карабай отургузгандан кийин алардын өмүрүн кандай сакташ керек? Бизде Кыргызстанда абдан жакшы мыйзамдар бар да. Мен дайым ушул сөздү кайталагандан чарчабайм. Мен азыр начарлап кетип атат мыйзамдар. Бир топ начар артка кетип атат. Мыйзамдарга оңдоолор киргизип, начар жагына кетип атабыз тилекке каршы. Бирок бүгүнкү күндөгү бар мыйзамдар менен дагы иштесе болот. Ошол эле Баш прокуратурада, спец прокуратурада абдан жакшы полномочиялар бар. Ушундай арыздар, пытка боюнча арыз түшсө, баягы мыйзамсыз аракеттер боюнча, куугунтук боюнча болсо, алар тез аранын ичинде көңүл бөлүш керек. Ошол эле улуттук коопсуздук кызматы, бул улуттук коопсуздук кызмат деген бул алиги элдин ичиндеги капачылык, нааразычылык, ишенбестик дагы ушул улуттук коопсуздукка кирет. Бул качан ишенбөөчүлүк болсо улуттун коопсуздугу сакталышы кыйын болуп калат. Алар аракет кылыш керек. Бизде мынакей жакшы омбудсман институту бар, өнүккөн. Алар тез аранын ичинде аракет кылыш керек. Ошол эле кыйноолордун алдын алуу борбору сөз чакырганда эмес, чакыртпай эле барып кабар алып туруш керек ушундай жабык жайлардачы. Анан бизде мурун жарандык коом күчтүү болчу. Мисалы үчүн мен ошо баякы Ички иштер министрлигинин алдында коомдук байкоо кеңешинде мүчө болуп төраганын орун басары болуп жүрдүм. Биз Кыргызстан боюнча бүт баягы убактылуу кармоочу жайларга МВД киргизчү эле бизди. Ошол кезде Ырсалиев иштеп жүргөн убактарда, Кангантиев иштеп жүргөн убактарда бизге мындай ачып берип эле резко баягыдай кыйноо фактылары азайган, эмесе мурун өтө көп болчу. Анан азыр эми жабынып алышты. Жарандык коомдук укулары келбейт, башчы укулары келбейт. Анан дагы бир нерсе, медициналык, ошол жабык жайлардагы медициналык немеге, шартка өтө көңүл бөлүш керек. Мисалы үчүн тынбай катуу ооруган адамдар бар, бир бөйрөгү жоктор бар, сахар оорулары менен ордунан тура албай шишип кеткендер бар. Мына мен көзүм менен көргөндөрдү айтайын. Ырактын экинчи үчүнчү стадиясы менен жаткандар бар. Эми аларда мындай үйдөгү ооруган адамдарга шарт жок. Адам үйүндө ооруп жатса ошого шарт жок. Түрмөдө кандай шарт болушу мүмкүн? Ошон үчүн бул медицинаны биздеги ушул жабык жайлардагы медиктер ошол мекеменин кызматкери болуп калышканда буларды алып чыгып кетиш керек. Буларды Минздравга бериш керек. Булар Минздравдан айлык алыш керек, Минздравга баш ийиш керек. Ошондо баягыдай кыйноолорго кабылгандар, өтө катуу ооругандар, психикалык жактан кыйналып жүргөндөр, колунда жаш баласы барлар, боюнда бар аялдардын көзөмөлү бул немеде эмес, КСИН жаза аткаруу кызматында же болбосо Ички иштер министрлигинин карамагында болбостон саламаттыкты сактоо министрлигинин карамагында болуп калат. Жоопкер булар түздөн түз болуп калат. Баягы катуу ооруп аткандарды жок, муну биз беребиз же бербейбиз деп чыгарбай койбостон, булар барган убакта бул операцияга муктаж, муну срочно операция жасаш керек, же болбосо муну срочно госпитализация кылыш керек деп ошо Минздравдын полномочиясын ошол жакта караш керек. Бул дагы неме. Анан кийин эң жоопкерчилик баягы жабык жайлардын мекеменин жетекчилеринде болуш керек. Мына Жомарт Карабаев боюнча ошол жетекчилик эмне билбедиби? Мен таң калам да, кантип билбейт? Шунча арыздар, шунча каттар түшүп атса кантип билбейт? Билген деп ойлойм. Бирок убагында балким алардын жетишерлик ыйгарым укугу жок болуп аткандыр. Бирок ошол эле жабык жайлардын жетекчилеринде толук кандуу жакшы мыйзамдар бар. Адвокаты жок алардын жанына киргизбегенге. Тергөөчүлөр кирбеш керек жабык жайларга. Тергөөчүлөр алып чыгып сураш керек. Баягы опер сотрудниктер деп коебуз го, оперлер, алар вообще жакындабаш керек аяка вообще. Анан кийин ошондой сонун мыйзамдар бар, адам укугун коргой турган, адам укугуна жардамы тие турган адвокаттардын жакшы полномочиялары бар, аткарылбайт кээде. Мисалы үчүн ошол эле улуттук коопсуздук кызматында кээде адвокаттар барып бир нече күндөп кире албай, жолук албай жүргөн фактылар бар да, киргизишпейт.
жабык десе тап такыр жабынып алышат. Адвокаттардын ыйгарым укуктары толук сакталыш керек. Ошондо бул жабык жайларда кыйноо фактылары эми таптакыр болбой калбаган убакта дагы жок дегенде минимизироваться этилет да азаят да. Анан баягы ооругандардын шарттары оңолот, өзүнүн өмүрүнө кол салуу болот. Ошолорду дагы алдын алганга мүмкүнчүлүк бар да, бизде болуп атпайбы? Түрмөлөрдө тергөө убактарында өлүп эле атпайбы? Эми башканы айтпасак, баягы Арстан Алайдын өлүмү аябай адамдын жүрөгүн ооруткан өлүм болду да. Мен ошол кишини, мен аны менен таптакыр сүйлөшүп көргөн эмесмин, бирок мынтип барып эле өзүн өзү асканга аракет кылып атса, баардыгы камерада көрүнүп атса, видео наблюденияда, эч ким ошол кишинин өмүрүн сактап калганга аракет кылган эмес деп ойлойм да. Болбосо сактап калса болот эле да. Эми мындай окуялар болот тилекке каршы. А бул Жомарт Карабаевдин иши, бул өтө мындай терең да, терең изилдеш керек. Аны изилдеп, ага жооп издеген биздин, мисалы үчүн менин ыйгарым укугума кирбейт. Мен только мамлекетке жардам берип, мына ушул жерде неме бар проблема, ушуну чечкиле, муну бүгүн чечпесеңер эртең чоңоет бул мындай болуп деп гана айтабыз. А биздин үнүбүз канчалык угулат, канчалык деңгээлде биздин үнүбүзгө мамлекет тарабынан көңүл бөлүнөт, ал мамлекеттин иши да. Чоң рахмат, Лариса. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн убактылуу кармоо жайында кармалып турган Улуттук Илимдер Академиясынын мурдагы кызматкери Жомарт Карабаевдин ачык каты жөнүндө сөз кылдык. Жомарт Карабаев өзүнүн кайрылуусунда өмүрүнө коркунуч келип жаткандыгы жөнүндө айткан. Негизи эле эсиңиздерге сала кетсек, Жомарт Карабаев бул Улуттук Илимдер Академиясынын экспертиза, жанагы ар кандай экспертизалары бул атайын кызматтардын көрсөтүүсү менен жазылып, ошолордун жыйынтыгында журналисттер, саясий активисттер, блогерлер азыр камалып жатат деген өзүнүн Facebook постунда билдирген. Ушунун жыйынтыгында ал камакка алынган. Эскерте кетүү түшү нерсе, бул ошол эле публицист, жазуучу Олжобай Шакирдин иши боюнча дагы өзүнүн ошол экспертиза кантип даярдалгандыгы жөнүндөгү мындай бир өзү ачыктап берген да. Андан сырткары, негизи эле экспертизадан сырткары, бүгүн акын Аскат Жетигендин ишинде дагы экспертизанын бири бирине карама каршы жыйынтык корутунду бергендиги жөнүндө сөз кылдык. Негизи эле бул журналисттердин ишинде дагы, 11 журналисттин ишинде дагы толугу менен ушундай бири бирине карама каршы экспертиза болуп атат. Биз бүгүн Мен ошону ушул жерде кошумчалап коеюнчу, Перизат. Мына Улуттук Академия ошонун жетекчиси неме Чолпон Кларабаев мырзага мен кайрылгым келет да. Булар адамдын тагдырын, баягы кылмыш иштерди кандай кылып далилдөөгө, же болбосо кимдир бирөөнү кылмыш куугунтугуна алып барып камоого жардам бербеш керек. Мисалы үчүн мен Улуттар Академиясынан күткөнүм жакшы жаңылыктар, жакшы ачылыштар, илимий ачылыштар. Ошол жакка акча бөлүнсө, жаштарыбыз эмне башкалардан эмнебиз кем, дүйнөдө кандай ачылыштар болуп атат, биздин академиктерибиз, окумуштууларыбыз ошол багытта иш алып барса деген ойдо. Анан окумуштууларды, мындай илимий кызматкерлерди биз мондай бир кандай десем, баягы грязный немелерге алып барып, ошолордун колу менен биздин өзүбүздүн жарандарыбызды камап, анан ошо эксперттер ушундай чыгарып берген мына экспертизанын негизинде деген өтө жолдон чыгып кетиштин бир жолу, мен ошол Илимдер Академиянын өзүнүн баягы кызматкерлери, өзүнүн жетекчилери бар, аякта абдан жакшы окумуштуу адамдар бар мен билгендерден, ошолор дагы аракет кылыш керек. Мен Чолпон Кларабаевге ушуну кайрылуу жолдойт элем. Чоң рахмат. Биз негизи бул Жомарт Карабаевдин иши боюнча дагы Арча медиа башынан бери бул жөнүндө сүйлөп айтып келет. Биз ушул темаларды талкууладык. Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу Азиза Абдырасулова болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.